Жек көрүп калдыңарбы? Эми бизде эмес, эми коом өзгөрүп атат, закон алмашып атат дегендей. Мурда биз эки эле машинени кармачу элек: катуу айдап кетип атканды, анан катуу сүзүшкөндү. Азыр штрафтан шопурлар, айдоочулар, силер эмес, өзүбүздүн башыбыз айланып атат. Мына, катуу айдаганың үчүн, ремень такпаганың үчүн, айнекти караңгылап алганың үчүн, телефондо сүйлөшүп баратканың үчүн. Ушул жерге дагы бир пункт киргизиш керек эле да. Ушуну депутаттардын эсине салып коюш керек да: телефонду киргизгенден кийин өзүңдүн аялыңды машинеге салып жүрбөш керек деген да бир сунуш киргизиш керек. Чын, телефон менен аял бирдей эле мешать этет. Аркаңда отуруп алып, быдылдап сүйлөп, жөн кете бербей, булар ийниңден тартып алып: «Э, бери карасаң», — дейт да. «Э, токтоп турсаң, айтайын». Мына, шаардын ичинде мынабу машинелердин пробкасын кантип жоебуз деп башыбыз маң. Тез аранын ичинде машине айдоо укугунан аялдарды ажыратыш керек, праваларын алыш керек, ушул укугунан ажыратыш керек. Пробканы мына ушул машине айдап жүргөн айымдар жасап атат да. Элестетип көр, күзгү өзү машинеге неге коюлат? Оң жагың оң жагыңды, сол жагың сол жагыңды, маңдайың, аркаңды көрүш үчүн коюлат. А жок, аялдар бүт күзгүнү өзүнө каратып алган да. Светофорго барып токтойт, күзгүдөн өзүн көрүп калат, болду. Аркаң баягы эмне болбосо, бөрү жесин болуп, ошол жерде туруп алып, анан боянат. Анан светофорго токтоп алып, кашын терип атканда бир зээниң кейит. Немедленно токтотуш керек, законго ушундай пункт киргизиш керек. Өзү мына азыр жогору жак результат бар бер дейт, результат жок. Результат табыш үчүн эмне кылып атабыз? Байкуш ГАИлер өзүбүз өзүбүздүн акчабызга шопурларга арак куюп берип, анан барып кармап атабыз. Достор бар да: күндүз иштесең, түнү эс алабыз биз, түндү иштесең, күндүз эс аласың. Күндүз иштеп атканда досторду конокко чакырып коесуң үйгө, бир беш алтоону. Үйгө барып коноктоп атканда айтат кээ бир шүмшүк: «Жаман митаам да, мен за рулеммун, ичпей эле коеюнчу», — деп. Ага болбой: «Эй, эмне коркосуң, мен турбаймынбы? Если что, чала каласың, айтып коем же бара калам», — дейсиң. Ушундай тойгузуп туруп, адрестерин билем да, үйлөрүнө кетип атканда тигилерге чалып коем: «Баланча баланча көчөдө баланча номерлүү машинелер кетип атат», — деп туруп, шарт телефонду өчүрүп коесуң. Айла жок. Себеби эртең тиги бечара да мага ошентип досторун кармап берген. Башка результат жок да, башка результат жок. Ушундай иштин көбүнөн башыбыз айланып бүттү. Кээде ушу адамдарга да жакшылык жакпайт да. Эч телевизордон деле какшап атабыз, жөнөкөй деле айтып атабыз: «Эй, баратып жолдун жээгине койбо машинеңди, эй, белгиленген жерге кой». Жок, болбойт да, ошо туп туура барып токтотот да кетет. Өткөндө дагы бир машина ошентип турган экен. Келип жакшылык кылып, сразу айткан жокмун, айланып жүрдүм жарым саат жанында. Бул кандай акмак, кандай көкме, балким, депутаттардыкыбы деп коем. Себеби алар любой жерге токтотуп кое берет да. Акыры жиним келди: «Өлүп кет», — дедим. «Өлүп кет, эмне болсоң ошо болбойсуңбу, мага сен жалаңач болбойсуңбу», — дедим да, чечип туруп, номурун чечтим да, апарып туруп тапшырып койдум. 3 күн күтсөм, эч ким жок. Көрсөм, өзүм машинемкини апарып чечиптир да. Жок, киши башың айланып калат да. Бир күнү командир ушундай сөктү, результат бербейсиң деп. Ушундай ачуум келип калды эле. Эртең менен турсам, эшиктин алдында, эрте турдум дагы, эшиктин алдында турган аялымдын машинесинин номурун чечип алып барып тапшырып бердим. Башка эмне кыласың? Элден ниет кетти, элден ушунчалык ниет кетти. Кошунамдын бир КамАЗы бар, 2 жылдан бери жүрбөйт, турат эшигинин алдында. Айттым: «Эй, кошуна, результат керек болуп атат, номуруңду берип тур, мен апарып тапшырып турайын, кайра алып келип берем». Жок, көгөрүп болбойт да. Ой, штрафын өзүм төлөп алып келем, берчи. Мен нарушение кылбасам, эмнеге оформить эте? Эми ал нарушение кылат деп, мен катын бала чага машка кылыш керек экен да. До того жеттик, ГАИлер. Ышкырыгым жок, колум менен ышкырып жүрөм азыр. Саламатсыз, жолдош министр, сержант Иманкулов, ГАИ иштеп атам. Жо, мени тааныдыңбы өзү? Тааныдым, жолдош министр, тааныдым сизди. Анан эмне токтоттуң? Тааныдым. Иә. Министр, тааныдым. Жо, эмне токтоттуң де, эмне токтоттуң? Мен турсам, байкабай кетип атасыз, анан учурашып кой. Ну, учурашканың жакшы, жакшы иштегин, Анын макулбу? үстүнө, жолдош министр, анын үстүнө өзүңүз айтпадыңыз беле, либо кармагыла, либо өзүңүз. Жок, кармагыла дегенмин, конечно. Анан сал катуураак кетип атасыз да, сал. Мен катуу кетип атыптырмынбы? Сал эле. Ну, эми кызмат боюнча ошондой шашып аткан болсом керек эми. Бир чети кармабай коеюн десем, балким мени сынап атабы деп да. 300 сом да штраф, 300 сом. Да. Банкка барбай эле коюңуз, өзүм апарып деп. Молодец, молодец. Иштеп атам. Вообще ушундай иште, молодец. Фамилияң Иманкулов, э? Оо. Молодец. Мейли, бол. Жолдош министр, ремениңизди такпай кетип атыпсыз, жаңы чыккансыз. Эмнени? 300 сом ремень. 300, 300, 300. Эми кызмат боюнча мындай батыраак түшүш керек, ошого таккан жокмун да. Эмне болуп турам ошо? Болгону 300. Рахмат. Фамилияң Иманкулов, э? А, молодец. Жолдош министр, жолдош министр. Айнеңиз жаман капкара. Аха. Баардыгын токтотуп атамын да. Любойун токтотуп. Баардыгын токтотуп Жолдош атасың. министр, өткөндө өзүм машинанын номурун апарып таштап койдум. Кошунамды чечип алып бардым. Аялымды тапшырдым. Любойун токтотуп атам. Аха. Любойун токтотом. Муну өтүп кеткен машинаны эмнеге токтоткон жоксуң, э? А, муну токтотконго болбойт, жолдош министр. Эмнеге? А, бул Текебаев. Жолдош министр, муну мен эмес, сиз токтото албай атасыз. Анын үстүнө мында оружие болушу мүмкүн. Ничего, сен менен Жолдош министр. Пайгамбардын бир хадиси бар. Бир араб коңшулары келип айтыптыр да: «Эми, урматтуу пайгамбарым, мен ушу Алла Таалага ишенем, төбөмдү да байлабай коем», — дептир да. Эми Алла Таала сактап берет. Анан Мухаммед пайгамбар айтыптыр: «Сен эми Алла Таалага ишенгениң жакшы, бирок төбөңдү байлап жүр», — дептир. Эми могу төбө болобу, текеси болобу, башкасы болобу, кээ бирде байлап жүрүш керек. Кудайдын иши башкача, анын иши жетишсиз да.